Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Азыр биз Гүлчөдө турабыз, Алай району, Гүлчө айылы. Гүлчөдө, туугандар, ушул өзүңүздөр көрүп турган жоон жолпу келген көк ат сатууга чыгып атат, туугандар. Бул көк аттын ээси мен өзүмдүн акем, акемдин аты. Ушул атты сатууга коюп атабыз. Бул ат боюнча азыр мен маалыматты өзүм эле берейин, туугандар. Аттын маалыматын билем. Бул аттын жашына келип токтолсок, туугандар, жашы жаңасы дагы, жаңасы болгондо 4 жаш болот ушул ат, туугандар, 4 жаш. Былтыр быштысында улакка чабылып, ушул жерде азыр дагы улак болуп атат. Ушул жерде алды бир тайга таштаган, өзүмдүн досум минип, аламанда ушул ат менен таштаган. Боюнун бийиктиги 1,62, 63 сантиметр чыгат. Өтө бийик ат эмес. Мына, достор, азыр бул атты октябрдын 20сында үйүрдөн тутуп, туугандар, азыр багууда. Азыр чапсак болбойт, себеби атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, аябай семиз, суутуп эми баштаптыр. Азыр мына аттын ден соолугун сиздерге көрсөтөйүн. Буттары таза, мына көкүрөктөрү, баарын сиздерге көрсөтөйүн, туугандар. Баасы 5000 долларга коюп атат, сөзсүз кеми дагы болот, достор. Андыктан алдыдагы номерлерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы 5000 доллар, кеми жакшы эле болот, туугандар. Аттын кирип чыгышы аябай жүрөктүү ат. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Азыр чапканда көрөт элек, сууганда өтө күлүктүгү дагы жакшы чуркайт. Андыктан, туугандар, азыр алдын, артын, баарын сиздерге көрсөтүп берейин. 2017-жылы туулган. Азыр тавролорунан бери болду, болду, туруңуз, туруп тур, Норус, туруп тур. Көкүрөктү караңыздар. 2017-жылы туулган, ошондо жаңы асый. Мына жазда 2 асыйга толот. Бастырып койчу. Аттын үстүлөрүн көрүңүздөр, туугандар. Ат жаккан болсо, туугандар, Гүлчөгө келе бересиздер. Алдыдагы номерге чалып сурай берсеңиздер болот. Нооруз, бир оңго солго буруп койчу. Ушундай жылуулоруна көргөзсүн. Болду, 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 туугандар. Ошентип, бүгүнкү биздин чыгарылыш соңуна чыкмакчы. Көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.